Мындай заманда жок болуш керек. Мурун бар эле, мурун кичине кичине болгон, азыр эми андай немеге жол бербесе керек. Жол бербеген ушул да. Эми бизге рэкеттин эмне кереги бар? Өзү 5 миллион, 6 миллион калкыбыз болсо, рэкеттин эмне кереги бар? Зорго жашап атсак өзүбүз. Рэкеттин кереги жок. Ар бир өз тапкан, пешенетери менен тапканын бала чакасынан, небере пебересин алып барып жашаш керек да. Туура эле деп ойлойм мен. Криминал биздин өлкөдө болбош керек. Вор, анан жанагындай рэкет деген вообще закон иштеш керек. Угуп жүрөм, бул жаңы малый бизнес баштагандарды, чоң бизнесмендерди барып кадимкидей эле салык салышат экен. Кимдер чоң иш баштаса эле, баары басак алып эле, пулун алып иш бербей атат. Бизгилер өзү таза мамлекет болуш керек. Эми курулуп атат, эми тазаланып атат. Аларга такыр жол жок. Мына эки доско рахмат. Өлкө эми оңдоп, эми бутуна тургузуп, шаарлар эми оңоло баштады. Албетте, жаман. Себеби криминал болсо, өлкөдө, мындайча айтканда, башаламандык болот көп, бири бири менен түшүнбөстүк болот же болбосо чара колдонуш керек. Мындайча айтканда, биз эркин мамлекетте өзүбүздүн президентибиз бар, өзүбүздүн жетекчилерибиз бар. Башка бирөөлөр, мындайча айтканда, башкарбаш керек да. Өзүбүздүн ошо жетекчилер башкарып, элдин ишеничине ээ болуш керек. Отрицательно, конечно, каршы. Билбейм, эми андай менен деле байланышып көргөн эмеспиз, бирок криминал по любому эми биздин бизнестерге эме кылат турбайбы, келишип, чтоб тийбесин, биз кайтарып беребиз депчи. Как бы орусча айтканда, крышевать этет дейби. Я вот так ошондой уккам да. Жок, жашоодо андай болгон эмес. Может, чоң бизнестери болгондорго, наверное, болсо керек, потому что элементарно бир кичинекей бирдеме айтса, келип бизге ай сайын акча берип турбасаң, баягы сынып кетет деп коркутушат экен, анан алар акча берип турат экен деп мындай уккам да. А чоң бизнестердики по своему крышуют, наверное. По любому все это связано да криминал мененчи. Жок болуш керек, келечегинде болбош керек өзү. Негизи адамдар башкача жашоого өтүшүбүз керек да. Камаш керек алардын эмеси, камакта болуш керек, түрмө. Ошо азыр бизге мода болуп айланып калган го. Азыр жаш баланы сурасаң, ким болосуң десең, вор болом дейт же рэкет болом дейт. Бул ошого айланып баратпайбы, баратчы. Жакшылыгы жок болсо керек. Эми криминалдын жакшы немеси жок да.